Всем здравствуйте! Я хочу с вами поделиться очень интересной и поучительной притчей. Я ее очень люблю и много читаю. Давайте вместе начнем. Два взгляда на мир. Саламатсыздарбы? Мен өтө жакшы көргөн бир аңгеме бар. Муну мен көп окуйм, сиздерге дагы ушуну окуп которуп бергим келип жатат. Сиздер менен бөлүшкүм келип жатат. Келиңиздер, азыр окуп берип, андан кийин бирге которсок. Два взгляда на мир. Дүйнө жүзүнө эки көз караш. Если спросить муху, есть ли здесь в окрестностях цветы, то она ответит: не знаю. А вот навоза, нечистот вон в той канаве полным-полно. И муха начнет по порядку перечислять все помойки, на которых она побывала. А если спросить пчелу, не видела ли ты здесь в окрестностях какие-нибудь нечистоты, то она ответит: нечистоты? Нет, не видела нигде. Здесь так много благоуханных цветов. Муха на самом цветущем лугу найдет нечистое место и сядет на него. А пчела в самом вонючем болоте отыщет цветок лотоса и соберет с него нектар. Мы находим только то, что мы ищем. Келиңиздер, эми бирге отуролук. Два взгляда на мир. Дүйнө жүзүнө эки көз караш деп айтып кеттик. Мир бул жерде ушул сөзгө бир сыйра көңүл буруп алсак. Мирдин котормосу эки болушу мүмкүн, эки башка. Мир бул тынччылык, тынчтык деген маанини билдирет. Жана мир деп биз дүйнө жүзүн, аламды дагы айта алабыз. Ошондо дүйнө жүзүнө бул жерде эки көз караш. Если спросить муху, если эгерде чымынды сурасак, муха чымын, спросить сурасак, есть ли здесь в окрестностях цветы? Бул жерден окрестность деген сөзгө көңүл буралы. Окрестность бул тегерек четте, ушул жердин тегерек четти. Окрестности нашего дома, биздин үйдүн тегерек чети. Окрестности села, айылдын тегерек чети. Ушул тегерек четте жакын жерде окрестность деп айтабыз. Бул жерде о тамгалардын бардыгын а кылып окуп атам, анткени басым эге түшүп атат бул жерде. Олорго басым түшпөгөндүктөн а болуп окулуп атат. Жана ты тамгасы ортосунда окулбай калат. Окрестности. Есть ли здесь в окрестностях цветы деп атабыз. Есть ли деген бөлүкчө бул жерде суроо маанисин билдирип атат. Эгерде чымынды сурасак, бул жерде тегерек четте, здесь. Бул жердеги тегерек четте гүлдөр барбы деп. Есть ли здесь в окрестностях цветы? То она ответит: анда ал, ответит, жооп берет: не знаю, билбеймин. Знаю, я знаю болгону мен билемин. Ал эми не бөлүкчө кошулганда терс маанини билдирип билбеймин. А вот навоза, ал эми малдын кыгы, навоза, нечистотту да көңүл бурсак, не кошулганда терс маанини сөзгө берип атат. Чистота, чистый деген бул таза болсо, ал эми нечистот не кошулганда таза эмес, акир-чикир нерселерди айтып атабыз. Нечистот вон в той канаве полным-полно деп атабыз. Вон деген тетигил, оно. Канавада, канава яма деп дагы айтсак болот. Чуңкур, аң жерди айтып атабыз да. Тетигил чуңкур жерде таза эмес нерселер полным-полно. Бул жерден полным-полно дегенди биз кыргызча параллель жүргүзүп алсак мындай болот. Жөн эле полно деп койсок, толтура деп коймокпуз. Ал эми тире менен полным-полно дегенде толтура деп бир мындай басым белгилеп айтып атат да, ошондо аябай көп деп айтып атат. А вот навоза, ал эми малдын кыгы жана таза эмес акир-шикир нерселер тетиги чуңкурда толтура. И муха начнет, жана и чымын баштайт по порядку
По порядку деген ирети менен порядок, ирет. По порядку перечислять санаганды все бүт помойки, таштанды жерлерди. Помойка, мусор деген сөздөр ошол таштанды таштай турган жерди айтабыз. Ошондо жана чымын ирети менен бүт таштанды жерлерди санап баштайт. Начнет баштайт, перечислять, санап баштайт. На которых она побывала. Ошол өзү ана болгон жерде побывала, ошо болгон өткөн чакта уже болуп ошол жерге барып жүргөн жерлерин бардыгын санап баштайт. А если спросить пчелу, ал эми эгерде баларыны сурасак, пчела бул баларыны сурасак, спросить. Не видела ли ты здесь в окрестностях? Не видела ли? Ли деген бул баягы суроо маанисин билдирип атат, Көргөн жоксуңбу? Бул жерде тегерек четте. Здесь в окрестностях, жогору жакта түшүндүрүп кеттимин. В окрестностях бул тегерек четте какие-нибудь нечистоты. Какие-нибудь бул кандайдыр бир таза эмес нерселерди. Нечистоты таза эмес, таштанды деген айтсак болот. Нечистоты. Бул суроо белгиси менен сурап жатат. Сен ушул жерде тегерек четте таза эмес нерселерди көрдүңбү деп. Баларыдан. То она ответит. Анда ал жооп берет. Нечистоты? Акир-чикирби? Таза эмес нерсеби деп сурап атат. Нет, жок. Не видела нигде. Нигде эч жерден көргөн жокмун. Не видела, не бөлүкчөсү, көргөн жокмун деп терс маанисин айтып жатат. Здесь так много благоуханных цветов. Здесь, бул жерде, ушунча благоуханный деген жипар жыттуу, мындай бир басым кылып айтсак болот да, аябай жипар жыттуу, сонун жыттанган. Здесь так много благоуханных цветов. Бул жерде жипар жыттуу гүлдөр тим эле көп экен. Так много деп, жөн эле много десек көп деп коймокпуз. Ал эми так много дегенде бул укмуштай көп экен деп айтып атабыз. Муха на самом цветущем лугу найдет. Чымын аябай эң гүлдөп жаткан жерден, луг деген бул ошо гүлдөй турган жер, биз талаабызды айтабыз луг деп. Аябай гүлдөп турган жерден найдет нечистое место, таза эмес орун таап алат. Найдет таап алат, таза эмес орунду. И сядет на него. Жана ошого отуруп алат. А пчела, ал эми ары болсо, балары болсо, в самом вонючем болоте, в самом, бул жерден дагы, в самом цветущем лугу дедик, на самом. Ал эми бул жерде в самом вонючем болоте, эң сасыган сааздан отыщет цветок лотоса, лотос гүлүнүн таап алат и соберет с него нектар. Ошо лотос гүлүнүн ширэсин чогулта алат. Соберет, чогултат. С него деп бул андан, ошо лотос гүлүнүн ширэсин чогултуп алат. Мы находим только то, что мы ищем. Биз мы находим, таап алабыз. Жалгыз гана эмнени, только то деген бул жалгыз эле. Что мы ищем, биз издеген нерсени гана таап алабыз. Ошондо көрдүңүздөр, бул жерде эки көз караш, чымын менен баларынын көз карашын айтып кетти. Экинчи жерден бул абзацтан түшүндүрүп атат, чымын эң гүлдөгөн сонун жерден таза эмес жерин таап алса, ал эми балары эң жаман сааздан жипар жыттуу гүлдү таап ширесин чогултат деп. Сонун аңгеме экен. Мен дагы ойлойм, сиздерге аябай жакты деп. Жакса, лайк басып, комментарийлериңиздерди жөнөтүңүздөр.